Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Өткөн бир сутканын ичинде Жалал Абад областынын аймагында жалпысынан 19 кылмыш окуя катталып, анын ичинен 17си өздүгү менен катталган кылмыш жана окуялардын арасында өзгөчө оор жана оор кылмыштар катталган жок. Жалпысынан бир сутканын ичинде шаар жана райондук иштер бөлүмүнө 14 киши жеткирилип, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Ошол мезгилде бир сутканын ичинде коменданттык саат эрежелерин бузган жарандардын саны бир сутканын ичинде жалпысынан 5 болду. Бул Жалал Абад шаары боюнча 1, Жаңы Сузак району боюнча 4. Бир сутканын ичинде жол эрежесинин коопсуздугун сактоо багыты боюнча тиешелүү кызматтар менен биргеликте жүргүзгөн иш-чаранын негизинде айыппул төлөөчү автостоянкага 102 автоунаа жеткирилип, тиешелүү түшүндүрүү иштер жүргүзүлдү. Азыркы мезгилде область аймагында анын ичинде өзгөчө абал киргизилген Жалал Абад шаары Жаңы Сузак району боюнча коомдук саясий жана криминалдык абал толук туруктуу. Рахмат. Сузак районунун тургунунан суроо келип түшкөн. Менин үй бүлөм Өзбекстан аймагында биз тарапка өтө албай калып кеткен эле. Алар Кыргызстандын жараны чек арага келсе өткөрөбүз дешиптир. Өтсө бул келсе обсервацияга алынабы, кантип алып келсем болот? Кеңеш берип койсоңуздар дейт. Урматтуу мекендештер, 25 марттан баштап өзгөчө абал киргизилген соң чек аралардын ортосунда бир топ тоскоолдуктар, бир топ чектөөлөр киргизилген. Өзүңүздөр билесиздер. Ошол эле мезгилдин ичинде эгерде кандайдыр себептер менен өзбекстандык жарандар Кыргызстан аймагында болгон болсо, айрыкча түштүк областтарында булар Ош достук постунан аркылуу чыгып кеткен. Бирок ошол эле мезгилде сиз берген суроо сыяктуу биздин жарандар Өзбекстан аркылуу Өзбекстанга келип, кандай себептер менен түшүп калып, бүгүнкү күндө кайра өтөбүз деген болсо, сөзсүз гана сиздер бизге кайрылыңыздар, маалымат бериңиздер. Себеби алардын блокпосттон өтүү маселеси, санитардык эпидемиологиялык нормаларды сактоо эрежесин биз толук көзөмөлгө алышыбыз керек. Өзбекстан тарабы ооба чыгарып жибериши мүмкүн, бирок ал жерде биздин жарандар Жалал Абад шаары, Жаңы Сузак району же башка областтын аймагында райондордон келе турган жарандар боюнча биз толук биринчиден маалымат алышыбыз керек. Экинчиден аларды алып келе турган жарандар, туугандар сиздер мүмкүн болушунча болгон эле айдоочу катары бир машина менен барсаңыздар туура болот. Ал учурда дагы толук санитардык эрежелерди сактоо. Бул биринчиден айдоочунун жана келе турган жарандын толук бет кабы, кол кабы жана санитардык эрежелерди сактай турган тиешелүү жабдыктары болуш керек. Сөзсүз гана блокпостко келген соң ал жерде биздин милиция кызматкерлер, аскер курамы жана санитардык нормаларды сактаган жана медициналык көзөмөл жүргүзгөн кызматкерлер болот. Медицина кызматкерлери сиздерди ооруканага жеткирип, ал жерде алгач ПЦР анализин тапшырасыз. Тапшырган соң 3 күндүн ичинде бул анализ чыгыш керек. 3 күндүн ичинде келген Өзбекстандан биздин жаран обсерваторияга жаткырылат. 3 күндөн кийин чыккан анализине тиешелүү. Эгер терс болгон болсо, үй кароосуна алынып медицина көзөмөл жүргүзөт. Эгер жок, кандайдыр бир коронавирус оорусуна тиешелүү болгон болсо, бул жаран ошол замат жугуштуу оорулар бөлмөсүнө жаткырылып, ал жерде тыгыз көзөмөлгө алынат. Рахмат. Жергиликтүү комендатуранын ишеним телефонуна келип түшкөн суроолорго дагы басым жасап өтсөк. Бишкек биз бүгүн Бишкектен бир туугандарым келип жатты эле Жалал Абад шаарына. Ал жакта бир аз кыйналып калышыптыр. Сузактын айлампасынан тосуп алсам болобу, тоскоолдуктар болбойбу дейт Жалал Абад шаарынын тургунунан суроо. Ооба, тосуп алсаңыз болот. Болгон эле тиешелүү документтер, сөзсүз айрыкча өздүк документтер болуш керек. Жана өздүк документте тиешелүү жарандын туруктуу турган жеринин белгилери болсо, сиз тосуп алып алсаңыз болот. Дагы бир суроо. Жалал Абад шаарынан Оштун Кара Суу районуна барып, дары-дармек алып келишибиз керек болуп жатат. Бизде Жалал Абад облусту боюнча пропуск бар. Ал жакка барып келсек болобу дейт. Барып келсеңиздер болот. Тиешелүү уруксат кагазы сизде, биздин пропуск бар. Сиз тоскоолдуксуз чыгасыз, бирок сөзсүз гана Кара Суу районуна, Ош областына кириш үчүн сиздин тиешелүү документтериңиз болуш керек. Бул биринчи рет ошол сиз дары-дармек үчүн бара турган тиешелүү кагаздар. Эгер ошол кагаздар жана өздүк документтериңиз жана өткөрүү документтериңиз толук болсо, мен ойлойм ал жакта эч кандай тоскоолдук болбойт. Кайра келүүдө да ошол эле документтерди көрсөтүп, кайрадан биздин блокпосттордон өтсөңүздөр болот.
Жолдош комендант, айтсаңыз, ушул акыркы бир жума ичинде шаарда да, башка аймактарда да эл көчөдө көп эле жүрүп калды, мындан чыкты, кооптуулук артта калды деп айтууга болобу? Эгер андай болбосо, эмнеге адамдардын агымы күн санап көбөйүүдө да көчөлөрдө? Ооба, урматтуу мекендештер, коменданттык саат өзгөчө абал өзүңүздөргө маалым болгондой 25 марттан баштап алгач киргизилген. Андан соң 14 апрелде президенттин жарлыгы негизинде 15 апрелден баштап 30 апрелге чейин узартылды. Алгачкы күндөрү мүмкүн болушунча жарандарды чектөө иретинде, алардын көчөгө чыкпоо, көчөлөрдө санитардык эрежелерди сактоо боюнча толук эрежелерди биз түшүндүрүү иштерди жүргүзгөнбүз. Ошол эле мезгилде бир топ мамлекеттик мекемелерге, бейөкмөт уюмдарга чектөө киргизилген. Азыркы мезгилде акыркы мына 10 күндүн ичинде толук мамлекеттик мекемелер ишке чыкты. Бардык мекемелер ишти толук алып барып атат. Андан сырткары өзүңүздөргө маалым болгондой, бул жазгы иш-талаар боюнча тиешелүү багыттагы мекемелер, уюмдар бүт бар жумушун толук алып камсыздап атат. Андан сырткары акыркы мезгилдерде бир топ маселе жаралып, бул социалдык маселелер. Айрыкча жерлерде, соода түйүндөрдө оокат азык-түлүктүн азыйгандыгы. Ошол себептен кээ бир учурларда областтын башка районунда да, Алыскы, Алабука, Аксы районунда байкап атабыз. Бир топ автоунаалар, бир топ жарандар ошол Жалал Абад шаарынын Береке базарындагы соода түйүндө азык-түлүктөр арзан экен деп элдердин саны келип көбөйүп бүгүnkүндө шаарда чын айтканда адамдардын саны көбөйгөн сыяктуу көрүнүп атат. Бирок бунун бардыгы биздин көзөмөлүбүздө ар бир блокпосттарда тиешелүү кызматкерлер тиешелүү иш-чараны өткөрүп атат. Бул биринчиден сөзсүз гана өткөрүү кагаздары жана санитардык кызматкерлердин өздөрүнүн тиешелүү иш-чаралары. Негизинен азыркы мезгилде адамдардын саны көбөйгөнү байкалууда, бирок бул санитардык эрежелер жана тартип бузууга туура келбейт. Рахмат. Ишеним телефонуна Бишкектен кайрылгандар да бар экен. Айта кетсек, мен Аксы районунун тургуну болом дейт. Жаран учурда Бишкекте балдары менен квартирада турат элек. Карантинден бери жумуш жок, акча маселе жаратып келет. Домкомдон жардам сурасак, сенин каттооң жок деп жардам бербей койду. Жолго чыгып кете берсек, блокпосттордон маселе жаралбайбы дейт. Өзүнүн айылына келсе эгер. Сиз Бишкек шаарында убактылуу турасыз, бирок туруктуу жашаган жериңиз жана өзүңүздүн өздүк документтериңизди жашаган жериңиз Аксы району болуп көрсөтүп атса, сөзсүз гана сиз Бишкектен тиешелүү посттордон көрсөтсөңүз сиздерди чыгарышат. Жалал Абад областында болгон эле күнкү посттор бул негизинен өзгөчө абал киргизген Жалал Абад жана Сак районунда, бирок калган райондо дагы посттор бар. Булар күндүзгү. Бул посттордо сиз өзүңүздүн документиңизди көрсөтүп, ал жерде өзүңүздүн туруктуу каттоо жериңиз Аксы районунун көрсөтсөңүздөр, областтагы келаткан райондордо жана Аксы районунан ал жерде тиешелүү посттор эч кандай сизге тоскоолдук жаратпайт. Рахмат, Жеңиш мырза. Буга чейин Ош облусунда айтылды эле. Ушул негизи эле өзгөчө абал мезгили үй бүлөлөргө канчалык деңгээлде таасир этти да? Анын ичинде айрыкча ошо өзгөчө абал аймактарында абал кандай азыркы учурда? Ошол боюнча да бир аз токтоло кетсеңиз, кандай таасирдүүлүгүн берди? Урматтуу мекендештер, ооба, айрыкча 25 марттан эгер карап анализ жүргүзүп көрсөк, сөзсүз гана бир топ үй бүлөлүк мамиледе, айрыкча үй бүлө мүчөлөрүнүн ортосундагы мамиледе бир топ терс көрүнүштөр байкалды. Айрыкча үй бүлөлүк зомбулук катары биз областын аймагында 25 марттан бүгүнкү күнгө чейин 61 факт каттадык. Андан да өкүнүчтүүсү, биз ар убак айтып жүрөбүз, балдарыңыздар менен, үй бүлөңүздөр менен мүмкүн болушунча үйдө отуруңуздар, мүмкүн болушунча балдарыңыздарга көз салып, тарбия иш-чарасына көбүрөөк көңүл буруңуздар деп айтканга карабастан, тилекке каршы ата эненин кайрыгерлиги, балдардын көз жашы демекчи, ушул 25 марттан бүгүнгө чейин жалпысынан өспүрүмдөрдүн арасында 9 кырсык кокустук катталды. Анын ичинен 3 бала наристе сууга агып кетип, экөөнүн денеси табылып, бирөөсү сакталып калды. Тилекке каршы ошондой өкүнүчтүү окуялар да болду. Эми мен ойлойм, ата энелерди биз ар убак суранып кетип атабыз, балдарыңыздарды карагыла депчи. Ушул мезгил ичинде үйдө отуруу учурунда мүмкүн болушунча балдарыңыздарга көз салып, балдарыңыз менен тарбиялык иш-чараларды өткөрүп, дистанциялык окууларга көңүл буруп,
балдарыңыздарга баш болсоңуздар. Рахмат. Созак районунун тургунунан суроо келип түшкөн. Сиздердин комендатураңыздарда түзүлгөн кайрымдуулук штабы жөнүндө кабарыбыз бар. Жакшы иштерди жасап жатасыздар. Бул иш-чара өзгөчө абал алынгандан кийин да жүргүзүлө береби же токтотулабы? Себеби учурда чындыгында эл азык-түлүктөн өтө кыйналып жатат. Урматтуу мекендештер, комендатура астында түзүлгөн кайрымдуулук социалдык жардам берүү биз бирге жеңил штабы азыркы мезгилде жумушун улантып жатат. Сөз гана комендатура Жалал Абад облусунун Жалал Абад шаары жана Созак районунда өзгөчө абал киргизилген соң коменданттык штабтар киргизилип, коменданттык саат эрежелери орнотулуп, ошол комендатура штаб жумушун баштаган. Биздин негизги максат ошол өзгөчө абал учурунда шаар жана Созак районунун социалдык мекемелерине жардам берүү иретинде жарандар тарабынан келген жардамдарды иреттеп, системалаштырып, болгону мүмкүнчүлүк чектелген, муктаж болгон жарандарга ыкчам убакытта түздөн-түз жеткирип берүү болуп эсептелет. Эми өзүңүздөр туура түшүнөсүздөр, өзгөчө абал учурунда комендатуранын астында түзүлүп аткан бул штаб. Бирок эгерде өзгөчө абал, өзгөчө кырдаалык которулса, комендатуралар жумушун токтотот. Бирок мен ишенем, комендатура астындагы түзүлгөн азыркы биз бирге жеңил штабы шаардык жана райондук социалдык мекемелер менен түздөн-түз ишин алып барат деп. Рахмат. Жеңиш мырза, айтсаңыз, ушул убага келип өзгөчө абал кырдаал өлкө аймагында алынган соң ушул мезгилдери эл менен иш алып барган милиция кызматкерлери, негизи эле күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери атайын бир текшерүүдөн өтүшүбү? Келечектеги өздөрүнүн саламаттыгы үчүн бул багытта атайын алдыга коюлган пландар барбы негизи? Негизинен бул иш-чаралар сөз гана аткарылат. Себеби айрыкча өзүңүздөр билгендей санитардык карантиндик посттордо турган бир топ кызматкерлерибиз бар. Блок посттордо кызмат өтөгөн бир топ кызматкерлерибиз бар. Андан сырткары күндөмдүк жумушта, күндөмдүк турмушта санитардык нормалардын эрежелерин сактоого жана мыйзамды бузбоого үгүттөгөн, эл менен түздөн-түз байланышта болгон, профилактикалык иш-чаралар жүргүзгөн, кээ бир учурларда мыйзам бузгандарды мыйзам жолунда жоопкерчиликке тарткан кызматкерлер бар. Алар чындап айтканда тиешелүү жарандар менен контактта түздөн-түз болуп атат. Бул өзгөчө абалдан соң бул кызматкерлер сөз гана медициналык кароо өтөт. Бир мисал катарына келтирсем, өзүңүздөр билесиздер, 25 марттан 15 апрелге чейин алгачкы биздин аскердик курам посттордо кызмат өтөгөн. Посттордун ирети менен, эрежеси менен кызматкер алмашкан соң, биринчи кызмат өтөгөн кызматкерлер сөз гана обсерваторияга алынып, медициналык кароодон өткөрүлүп жаткан. Азыркы мезгилде да ошондой иш-чаралар улантып атат. Түздөн-түз биздин жарандар менен контактта болгон баардык кызматкерлер тиешелүү медициналык кароодон өтүшү абзел. Рахмат. Эфирибиздин соңунда Созак районунун тургуну Кадыралы деген жараныбыз комендатуранын ишеним телефону ыраазычылык билдирүүсүн калтырган. Анда комендатурага аны жетектеп жаткан Жеңиш мырза сизге ыраазычылыктар айтылган. Күнү-түнү дебей иштеп жатасыздар да, айрым иштеп жатасыздар, бирок ошол эле учурда айрымдар сиздердин дарегиңиздерге сын пикирлерди айтышууда. Бул жагдайга көңүл бөлбөй эл үчүн ак кызмат кыла бериңиздер деп айтылат кайрылууда. Бул жараныбызга жооп кайтаруу менен бирге эле жолдош комендант, эфирдин соңунда сизге эркин микрофон. Чоң рахмат, урматтуу мекендештер. Ар бир эфирде сиздерден бир топ колдоо, коңгуроңорду, кабарларды алып турабыз. Бул сөзсүз гана кубанычтуу. Чынын айтканда бир гана комендатура эмес, комендатуранын алкагында коменданттык саат, өзгөчө абал эрежесин иштеген бардык мамлекеттик мекемелер, атайын кызматтар, жергиликтүү бийлик мүмкүн болушунча сиздердин саламаттыгыңыздарды ойлоп күнү-түнү иш алып баратабыз. Эми сөз гана азыркы мезгилде биз бир топ чектелерди киргизип, мүмкүн болушунча үйдө отурганыңыздар, сиздердин үйдө отурушуңуздарды сурап жатабыз. Ошол себептен урматтуу жарандар, мүмкүн болушунча биздин үйдүн төрү болгон ак сакалдуу, сары тиштүү ата-энелерибиз, ата-апаларыбызды угуп, насыятыны балдарыңыздарга көзөмөл салып, бир ынтымактуу убакыттарды өткөрсөңүздөр сиздерден суранабыз. Себеби үй бүлө бул кичинекей мамлекет. Үй бүлөбүздө ынтымак болсо, сөзсүз гана мамлекетибизде ынтымак болот деп эсептейм.